толкуну. This is the BBC. Одалондан BBC, саламатсыздарбы. Элер алчыны спорт жаңылыктары менен тааныштырып, Гүлнара Касманбетова. Өлкөнүн аба мейкиндигинин сыртында болсо да, Американын аскер учактарын атып түшүрөрү тууралуу Түндүк Кореянын коркутуусун Ак үй сынга алды. Бул бала коопсуз жерде. Бирок Нигериянын түндүгү Боко Харам тобунан дале жабыркап келет. BBC бул уюмдагы ажырым тууралуу далилди тапты. Күнүмдүк турмуштун өзгөчө өңүттү. Бул сүрөттөрдү 10 жылдар мурун жумушчу табынан чыккан художниктер жараткан. Кытай, Корея жарым аралында согуш чыкса, аны эч ким жеңе албайт деп эскертти. Буга чейин Түндүк Корея Дональд Трампты согуш жарыялады деп айыптаган. АКШ айыптоону акылга сыйбас нерсе катары четке какты. Биринчи күнү Түндүк Кореянын тышкы иштер министрлиги анын өлкөсү АКШ учактарын атып түшүрүүгө акысы бар экенин айткан соң, эки өлкө ортосунда кайма чуу ого бетер күчөдү. АКШнын учактары Түндүк Кореянын жээгине жакын аймакта аскердик кубатын көрсөтүүгө камынууда. Бул учактар Түндүк Кореянын чыгыш жээгине жакын эл аралык аба аймагында учуп өтүштү. Алар түндүктөгү бул аймактарга мурда барып көргөн эмес. АКШ бул кадамы менен чечкиндүүлүгүн көрсөткүсү келди. Түндүк Корея болсо Дональд Трамптын коркуткан сөздөрүнө жооп кылып, АКШ өзү согуш баштады деп айыптады. 미국이 선전포고를 한 이상 АКШ биздин өлкөбүзгө согуш жарыялаган соң, биз контур чабуул жасоого толук укугубуз бар. Биздин аба мейкиндигибизге жакын келген бомбалоочу учактарды атып түшүрүүгө акыбыз бар. Акыры аягында ким калат деген суроого жоопту ошондо көрөбүз. Ак үй болсо өз кезегинде АКШ менен Түндүк Корея ортосунда согуш жүрүп жатат деген сөз акылга сыярлык эмес деп, дароо дипломатиялык маанайга өтүүгө аракеттенди. Эл аралык мейкиндикте жүргөн башка өлкөнүн учагын атып түшүрүү туура эмес. Биздин максат мурдагыдай эле. Биз Корея жарым аралында өзөктүк куралды тынчтык жолу менен жок кылууну каалайбыз. Биз аны экономикалык жана дипломатиялык санкциялар аркылуу ишке ашырабыз. Бирок АКШнын кадамына карата Пхеньяндын жообу бул чыр-чатакты ого бетер чыңалтууда. Азырынча бул сөздөрдүн согушу болууда. Бирок Американын учактары Түндүк Кореянын аскер күчтөрү менен кагылыша кетсе, кырдаал көзөмөлдөн чыгып кетиши мүмкүн. Боко Харам жашыруун куралчан топ интернетте чанда гана пайда болот. Ал орто кылымдагыдай сезим калтырганы менен Нигериянын түндүк аймагын дале коркутуп алган. Жакында болгон чабуулдар, жангечти жардыруулар көбөйүп бараткандай таасир калтырат. Үстүбүздөгү жылы эле жүздөгөн адам өлдү. BBC бул топтун ички түзүлүшү тууралуу сейрек маалымат алды. Бул жаш балдардын үйлөрүн Боко Харам экстремисттик тобу талкалап кеткен. Нигериянын түштүк-чыгышындагы Гвоза лагеринде алар көргөн курал-жарактарды туурап оюнчук жасап ойношот. Алар менин чоң атамды өлтүрүштү. Биз качып кеткенбиз. Кайра барып чоң атамдын сөөгүн көмүп, кайра качтык. Гвоза 8 айдан бери Боко Харамдын башкы штабы болуп келди. Учурда бул лагер бошотулган, коопсуз, бирок согушкерлер дагы эле алыс эмес. Боко Харам тымызын иштеген жабык уюм. Алар кантип иш жүргүзөрүн билүү кыйын. Бирок биз Түндүк Нигерияга келип, аталган террорчул топтун мурдагы мүчөсү менен маек курдук. Ал Боко Харам менен 3 жыл жүрүп, 6 салгылашуусуна катышкан. Анын жакындарын коргоо үчүн биз анын жүзүн жашырдык. Биз шаарды басып алганда ар бир үйгө кирип, кыз-келиндерди чогултчубуз. Айрым эркектер качып кетчү. Бирок алар аскер топко мүчө болсо, биз аларды өлтүрүп койчубуз. Канча адам өлтүрдүңүз? Биз эки жакта карабай эле ок чыгарчубуз. Канча киши өлтүргөнүмдү билүү мүмкүн эмес. Мохаммед Боко Харам ичинен экиге бөлүнгөнүн айтты. Топту түзгөн башкы командири Маман Нур кийин андан чыгып кеткен. Ага идеологиялык келишпестик себеп болду. Маман Нур топтун лидери Абубакар Шекай аялдарга бомба тагып, мечиттерди жардырганын абдан жаман көрчү. Ал Боко Харам карапайым эл менен эмес, армияга каршы күрөшүшү керек дечү.
Экиге бөлүнгөнү менен Боко Харам дагы деле күчтүү уюм. Ар жума сайын жангешти чабуул болгону маалымдалат. Мунун баарысы өлкөнүн түндүк чыгышы дагы деле кооптуу экенинен кабар берет. Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарлары. Түркия менен Иран Ирактын күрттөр жашаган аймагында өткөн көз каранды эместик жөнүндө референдумду айыптап чыгышты. Референдум аймакта саясий башаламандыкты баштап жибериши мүмкүн деп эскертти Иран. Түркиянын президенти Эрдоан көз каранды эместикке умтулуу улантылса, катаал чара көрүлүшү ыктымал деди. Палестиналык киши Батыш Иордандагы еврей конушуна жакын жердеги чабуулда Израилдин аскерин өлтүрдү. Полициянын айтуусунда коопсуздук күчтөрү токтотуу аракетин жасаганда ок чыгарган палестиналык киши аты өлтүрүлгөн. Дал ушул кезде Американын өкүлү Израиль менен палестиналыктардын ортосунда тынчтык сүйлөшүүсүн жандантуу үчүн Иерусалимге келген. Кытай бийликтери WhatsApp'тын кат жазуу кызматын үзгүлтүккө учуратты. Кытай комментарий бере элек, бирок Компартиянын келерки айда өтчү жыйынын утурлай бийликтер алдын ала чара көрүүдө. WhatsApp кат жазышуусу бекем корголдогондуктан өкмөттү сындагандар аны кеңири колдонуп келген. Бир кылым илгери East London Group Чыгыш Лондон ынтымагы деген топту түзгөн сүрөтчүлөр искусствода из калтырат деп эч кимдин оюна да келген эмес. Себеби алар британиялык жумушчу табынан чыккан. Арасында терезе жуугуч, себет токугуч да бар эле. Алар өздөрүнүн күндөлүк жашоо шартын сүрөткө тарта берген. Эми ошол сүрөттөрдү көрүп, Лондон шаарынын мурунку келбетин элестетсе болот. Лондондун чыгышындагы канал. Ал таң калыштуу сүрөткө түштү. Аны тарткан адам болсо кеме курган фирмада иштеген. Бул сүрөттү терезе жууп иштеген адам тарткан. Бул укмуштуудай сүрөттү көчөдө иштеген жаш бала тарткан. Бул сүрөттү басмаканада иштеген тургун тарткан. Муну жумушсуз адам тартса, бул сүрөттү себет жасаган адам сүрөткө түшүргөн. Аларды Чыгыш Лондон тобу деп аташчу. Лондондун жумушчу катмар сүрөтчүлөрүнүн чыгармалары унутта калган. Эми Саутгемптондагы жаңы көргөзмө өнөрпоздордун чыгармаларын кайрадан көрсөтүүнү көздөйт. Айрым чыгармаларды биз сүрөтчү деп тааныган өнөрпоздор тартмак эмес. Жумушчу сүрөтчүлөр башкача көз караштагы чыгармаларга токтолушкан. Бирок алардын сүрөттөрү убагында кымбатка сатылган. Айтылган сүрөтчүлөр тарткан Лондондун чыгышы бүгүнкү күнү толугу менен өзгөрдү. Темир жол көпүрөсү бар. Бирок андан башкасы жаңыланды. Айтылган топтун чыгармалары согуш учурунда жок болгон. Саналуу гана сүрөттөрү сакталган. Чыгыш Лондон тобу сүрөтчүлөрү дагы дайынсыз жоголду. 1930-жылдары топтун 700дөн ашуун сүрөттөрү көргөзмөгө коюлган. Бүгүн 100гө жакын гана чыгармалары бар. Башка сүрөттөрү балким Британиянын бир жеринде унутта калды. Спорт. West Bromwich Albion кечээ Эмиратта 2-0 эсебинде утулган оюнда Арсеналдан Алексис Санчес алдап кетти деп айыпталууда. West Bromдун менеджери Тони Пюлис Санчес атайын жыгылган үчүн эскертүү алышы керек эле. Ошондой эле чабуулчу Джей Родригести жөөлөп кетишкен үчүн калыс Бобби Мэдли пенальти берген жок деди. Арсеналдын 2 голун тең Алекс Лаказет киргизди. Бүгүн кайрадан Чемпиондор лигасы болот. Чабуулчу Садио Мейн Спартак Москва менен болчу оюнда Ливерпулга кайтып келиши мүмкүн. Манчестер Сити өз талаасында Шахтер Донецк командасын кабыл алат. Реал Мадрид болсо Боруссия Дортмунд менен беттешүү үчүн Германияга барат. Теннис. Кристина Плискова Ташкенттин ачык турниринде алган намын коргоп, болор болбос ажыры менен 3 сетте тайвандык теннисчи Сувексейди утуп алды. Ал эми Кытайдагы Чеңду турниринде жаратынан сакайып келген британиялык Кайл Эдмунд, австралиялык Бернард Томичти утуп алды. Программа соңунда дагы мелдеш тууралуу. Эгерде алгачкы аракетиңиз соңунан чыкпаса, анда дагы бир ирет аракет жасаңыз. 13 жашар британиялык Лили Райс аяк булчуңдары туаса майып төрөлгөн. Бирок ал европалык кыз келиндер арасынан биринчи болуп, коляскасы менен сальто жасаганга жетишти. Учурда ал коляска менен жүргөн майыптардын дүйнөлүк жарышына каражат чогултууда. Сиздер менен мен Гүлнара Касманбетова болдум. Ободо кайрадан жолукканча саламатта калыңыздар. BBC дарегине башпаңыздар.